Совет директорлор айтып койсоңуздар, кандай болуп атат ушу боюнча иштер? Силер да бир ошол жерде жумуш аткарыласыңарбы, же силерди укпайбы ал жерде? Өзүңөр айттыңар патриотбуз деп, айткылачы, ушу эмне үчүн экология бузулуп атат? Биз Кумтөрдө иштебейбиз да. Биякта өзүнүн эмеси бар, жетекчилер бар, алар иштешет. Биз болсо мындай чоң эмеде карайбыз. Биздин максатыбыз, совет директордун максаты компаниянын акциясы көтөрүлүш. Ошол биздин максат. Анда баарына жакшы болот. Кыргызстанга да, башка акционерлерге. Жусупалы Калман Маматович, мен бирге аныктоо киргизип коеюн себептен сиз туура суроо берип атасыз да. Бул совет директоров мынакей. Бакиев заманында Елисеев болчу, анан Украинанын жараны болчу. Кыргызстан жараны эмес, Украинанын жараны. 2010-жылдан кийин, апрелден кийин мына биздин жарандар болду да. Анан мен ойлойм, сиздер жана экологический маселе көп көтөрүлүп атпайбы? Мен ойлойм, биякта мынакей Кумтөр оперейтинг компаниянын жанагы Кумтөр Голд компания жетекчилери. Ошолорго да суроо бербейсиңер, ошолорду айтып берсе туура болот эле дейм да. Ошолор это же оперативно они отвечают. Мен анда сурооду ал кишилерге улантайын. Бир жерге келип микрофонго Сазанов чыгып жооп берсин. Алар да жооп берсин. Ортоңго микрофонго чакырбайсыз. Алар да сиз этанын ошону баан. Төрага укпай калдыңыз, ортого чакырып койгуңуз. Кумтөр оперейтингдин жетекчисине жооп берсинчи экология боюнча. Кумтөр оперейтинг компания жооп берсин.